Баткен облысының қаласы болған Баткен шарында чейрек қылым болса да инфратүзімі көңіл сыртында қалып келеді. Айрым жерлерін оңдаумыш болып, шаһардық билік кескезде тендер жариялағаны менен атқарылған жұмыстардың сапатына көңіл бұрған. Жеал үшін жауап берген тарап жоқ. Жылайланбай талқыланып жатқанына шаһар тұрғындары наразылықтарын айтып қала беріседі. Аябай шаһар тұрғындарын өкіндіріп отқан болып отырды да. Мен ойлаймын, бұны шаһар билігі, өзгеше ушул шаһардық депутаттар, мэрия өкілдері буға көңіл бұрып, муну тезирээк чечет деген ойдобуз. Эгер бул акыбалда кете турган болсо, эми шаардын бекерле бюджет жөн эле сарпталып аткан болуп калат да. Бул нерсеге тезирээк көңүл буруп чечиш керек деп ойлойм. Май айында Борбордук көчөлөрдүн бири болгон Мухтар Нургазиев көчөсүндө тротуар куруу иштери башталып, Алим Групп мекемеси 5,5 миллион сомдой акча каражатына жумуштарды июнь айынын соңуна чейин бүткөрүү милдетин алган. Ноябрь айы болсо да жумуш бүтө элек. Анын ордуна курулган тротуарда талкаланып, четинен бузулуп жатканын шаар тургундары билдирип чыгышкан. Социалдык түйүндөгү активдүү колдонуучулар тарабынан Facebook'a коюлуп бергенден кийин биздин депутаттык корпустун группасында дагы аябай кызуу талкуу болду. Бул боюнча биз жергиликтүү бийликке дагы билдирүү жолдогон табыз, бирок алар мен ойлойм, биз аны кабыл ала элекпиз деген немени карманышы мүмкүн. Бирок эми бүтпөй атып, мериан балансына өтпөй атып бузулганы бул бир топ мындай сапатсыз экенинен кабар берип атат да. Регион телеканалы тротуардын курулушу башталганда эле сапаты шек жаратып жатканы боюнча коомчулукка маалымдалган. Ошол учурда тендерден уткан мекеме бардык талаптарга жооп берерин билдирип, жергиликтүү бийлик көзөмөлгө алып турушу керектигин айткан. Тендердин шарты боюнча бир жылга чейин куруучу тарап кепилдик бериши керек болчу. Эми муну карайт да, өзү шаардын департаменти эмеси бар, эми ухаживать этип туруш керек. Эгер эле болбой эле сынып же чөгүп кетип аткан болсо, ага деле барбайт. Ошо биз жооп берип карап турабыз. Чөгүп кетсе, сынып калса, буга жоопкерчиликти ким алат дедим да сиздер. Өзү ошо курулуштун нормалары боюнча эмеге чыкпаш керек, тротуарга транспорт коюлбаш керек. Ошол эме караган ошо департамент карай берет. Жергиликтүү бийлик бул кемчиликтерди Алим Групп мекемесинин жоопкерчилигине жүктөдү. Жумуштардын өз убагында бүтпөгөнү, жергиликтүү казнадан миллиондогон каражаттар коротулганы менен четиден талкаланып жатканы шаар бийлигинин да кайдыгер экенинен кабар берип турат. Анан калса бурус чаткалар эски суу түтүгүнүн үстүнө курулганына да көңүл бурулбаганын мэрдин орун басары айтты. Мындай айтканда ал тротуар пока подрядчик тарабынан бизге өткөрүп берилген элек. Ал ошол жерде өзү мурда таза суунун линиясы өткөн экен. Ошол трамбовка болгон эмеспи, ошол чөгүп кеткен экен. Аны кайрадан жасашаттар. Ал берилген тендерде уткан порталдан уткан подрядчик өзү мойнуна алган бар нерсесин өзү. Анын өзүнүн гарантиясы да болот да. Баткен шаарынын инфратүзүмүн жакшыртуу боюнча буга чейин да ички жолдоруна асфальт төшөлүп, тротуар иштери аткарылган. Көп өтпөй эле четинен урап баштаганын шаар тургундары айтып келишет. Кайра калыбына келтирүү же болбосо сапатсыз иштер боюнча эч бир тарап жоопкерчиликте алган эмес. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.